Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, бир туугандар, амансыздарбы? Таалайбек СП каналынын көрүүчүлөрү, бүгүн сиздерге сатууга чыгарылуучу машина бул Toyota Camry үлгүсүндөгү машина. Жылы 2019, объем 2.5. Дискалар ушундай родной дискада, радиус дисканын 18, жакында эле жаңы зимний всесезонка дөңгөлөк салынды. Машинанын абалы жакшы дейт. Комплектация перед последний комплектация. Могу арканкы фаралары дагы башка Toyota Camry'лерге караганда бөлөкчөрөөк экен. Машинанын серьезный ДТПсы жок дейт. Машина эч кандай лизинг же кредит деген темасы жок. Арест, эч кандай запрет деген нерселери жок. Машинаны наличкага алсаңыздар, сразу оформление кылып берем дейт. Машина эки вариант менен. Наличкага 2 миллион 700 дейт. Жакшы торг бар дейт алган адамга. Анан выкупка дагы берилет. Машина выкупка 4,5 миллион дейт. Кичине түшүп берем дейт. 1 миллион берсеңиздер, калганын минимальный сумма 70 миң дейт. 70 миңден төлөм кылып төлөп алсаңыздар болот экен. Андан да көп төлөсөңүздөр болот, бирок 70 миңден ылдый коюлбайт. Салондорго өтсөк, арканкы жылыткыч сиденьянын системалары бар. Машина кожалары көрүнүп турат, таксиге жаңы эле чыккан машина бул. Лицензиясы дагы алынганына 3 ай эле болду дейт. Ага чейин бир хозяин, эч кандай такси кылынган машина эмес. Комплектация перед последний комплектация. Двухзонный климат контроль, мультируль, автохолд. Бунун круиз контроль. Бунда автопилот дагы бар, туугандар. Көпчүлүгүңүздөр старт стоп, баягы трасса держатель деп коебу, трассаны да кармап берет экен. Комплектациясы эми укмуш дейт. Алдыңкы лобовойдо жылыткыч системасы бар, алдыңкы эки сиденьеде бар, боковой зеркаларда бар. Комплектация өтө жакшы экен. Машина таксиге чыкканына 3 ай эле болду дейт. Ага чейин таксиде жүргөн машина эмес. Салондордон деле байкасаңыздар болот. Ушул экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар, чалып дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот. Машинанын состояниясы жакшы экен. Өзүңүздөр көрүп аткандай эле, азыр аркасында тартып кетейин. Караңыздар, аркаңкы казан таза, урулган жерлери жок. Салынып турган 18 диска родной дискада, запаскасы дагы ошондон экен. Комплект жакшы экен. Жарылып калса, салсаңыздар, ошондой эле диска салынат экен. Ошол, туугандар, кимде ким интерес болсо, чалып байланышсаңыздар болот. Машинанын абалы жакшы. Наличкага алсаңыздар наличкага, выкупка алсаңыздар выкупка. Бул эки вариант өтө жакшы варианттар менен чыгарды. Андай эмесе, көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Вопростор болсо, телефон номерге кайрыла бересиздер.